Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз азыр Бишкектеги борбордук унаа базарына келдик. Ушул жерден Россиядан келген унааларды тартып көрсөтүп берели. Бир аз көңүл буруп, убакыт бөлүп туруңуздар. Азыр Нексияларды, Жигулилерди, Ниваларды көрсөтөбүз. Москвич болсо, Москвичтерди кошуп коебуз. Мына ушул Нексиядан баштайм. Салам алейкум, акалар, кандайсыздар, иштер жакшыбы? Канча Нексиянын пулу? 300 000 дейт. Мына Нексия 2, күмүш түстүү экен, туугандар. 300 000 деп айтты. Көрүп турасыздар. Телефону жок го мунун. Кайсы номерге чалабыз? Кереги жокпу? Макул анда. Кийинки унаага өтөлү. Бул жерде дагы Нексиялар бар. Мисалы, мына бул кызыл Нексия 22 000, 225 000 сом дейт, туугандар. Мына телефону жазылып турат, ушул номерге чаласыздар. 1,5 объем. Ээси бир аз уйкудан калган окшойт, уйкуну уруп атат, мешать этпейли. Кийинки Нексияга өтөбүз. Бул жагында жанагындай эле күмүш түстүү Нексия турат. Бул Нексиянын баасы 190 000 сом. Мунун да номуру жазылып турат. 2010-жылы чыгарылган, бир объем, туугандар. Нексия, көрдүңүздөрбү? Жанында болсо ак түстө дагы бир Нексия турат. Бул Нексиянын баасы 240 000 сом экен, 2012, 1,6 объем, туугандар. Мунун да телефону жазылып турат, бензин. Бул ак түстө, дөңгөлөктөрү всесезонный экен. Бул жака жүрөбүз. Нексия бирлерден дагы болсо көрсөтөлү. Мынанда бир Нексия 1 турат, туугандар. Бул Нексия 1, жылы 2003, объем 1,5, баасы 180 000 сом экен. Мына мунун да телефону жазылып турат, көрүп турасыздар. Ээсине телефонго чалып, байланышып, сурап көрө бересиздер. Бул жакта болсо мынанда дагы бир Нексия турат. Бул золотистый, туугандар. Нексия 2, бул да дөңгөлөктөрү кышкы дөңгөлөктөр экен. 190 000 сом дейт, 2012, 1,6 объем экен. Мунун дагы телефон номеруна чаласыздар. Кааласаңыздар, бул машинанын ички салонун деле көрсөтөбүз. Мынакей, абалы орто экен, золотистый цвет. Бул капот жагы, мотор жагы, туугандар. Мына караңыздар. Жакса, сүйлөшөсүздөр, экрандагы номерге чалсаңыздар болот. А мында болсо Нива, төрт эшиктүү Нива экен, туугандар. 180 000 сом дейт, 2001, 1,7 объем экен. Мунун да телефон номеруна чалып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Ээси келе элек. Төрт эшиктүү узун Нивадан, түсү көк түстө. Бул жакта болсо сары түстөгү Нива турат, туугандар. Муну да көрөбүз. Бул Нива Тайга, 2007, 1,7 объем, 4200 доллар экен. Мунун да телефонуна чалып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Анан бул Ниванын сырты краскасы мындай али будур будурдан экен, туугандар, көрдүңүздөр. Түсү жакшы, бирок жабык. Дөңгөлөктөрү кышкы дөңгөлөктөр, дискасы да титан экен. Сарыга боеп коюптур. Кыскасы, будур будур сары Нива экен, Тайга. А мында болсо дагы бир Нива турат, бул көк түстө. Акчасы канча экен? Бул эки эшиктүү Нива, дөңгөлөктөрү мощный экен, туугандар, карагыла. 2008-жылы чыгарылган, 1,7 объем Нива. Баасы бул жерде жазылып турат, 480 000 сом дейт, почти 500 миңге жакын экен. 2008, 1,7 объем. Эките номер турат, ушуга чалсаңыздар болот. Кааласаңыздар, мен ачык болсо, ички салонду деле көрсөтөйүн дедим, бирок эшиги жабык экен. Мынанда бир Копейка турат, туугандар. Жазуулары жок экен. Эгер жазуулары болгондо, анда көрсөтмөкмүн. Эми кийинки катарга өтөлү. Мынаны катарга өтө турган болсок, мынанда бир Шоха турат, 06, көк түстүү экен, асман цвет. Бул 06нын баасы 95 000 сом дейт. 190-жылы чыгарылыптыр, 1,6 объем. Номуру мына жазылып турат, туугандар: 0707 15 70 71. Көк түстө, 95 000 сом, 1000 доллардын тегерегин алсаңыздар керек. А мында болсо Волга, туугандар. Бул 31 31 Волга, ВАЗ. Так, 2009, 130 000 пробег, 2,4 объем, 220 000 сом. Номурда чаласыздар. Кааласаңыздар, салонда көрсөтөм. Күмүш түстүү Волга экен, 128 000 пробег менен турат. Баасы боло турганы канча, шеп? 215. 215, 215, 215 деди, мынакей, туугандар. Эми мынаны көрөбүз, туугандар. Мына дагы бир Россиядан келген унаа бул. Баасы канча мунун? Канча мунун? 165. Кыргызстан дейт. Так, бул 99, туугандар, 330 000 пробеги менен, 97-жылы чыгарылган, 1.5 объемдогу унаа, 165 000 сом. Номуру жазылып турат, сүйлөшүп көрөсүздөр. Абалы жакшы экен. Бияка жүрөбүз эми, мына катарды көрөйүн. Бул катарда Нексиялар бар экен. Мисалы, мына көк Нексияны көрөбүз, российский номер, учеттон чыгыптыр, 132 000 пробег, 2009, 1.6 объем, 210 000 сом дейт. Бул кимдики? Боло турганы канча шеп? 200. Тоголокпу? Так, салон жакшы экен. 200 000 сом, тоголок дейт, туугандар, сүйлөшүп көрөсүздөр. Дөңгөлөктөрү летний экен, эми зимнийди которуп салып аласыздар. Көк түстүү. Мында дагы бир Волга турат. Бул Волганы дагы мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Бул Волга, так, пробег 200 000, 190 000 сом экен, туугандар. Мында телефонуна чалып сүйлөшөсүздөр. Ээси бар бекен мунун? Жок экен. Ак түстүү. Бул 24 10 беле? Жөн эле 24 экен. А 31 бул айткандай. Болду, 31 эмес дедим. Убагында акелерибиз өзү ЗАГСка чыккан. Мына Ниваларды чекеден көрсөтөйүнчү. Мынанда бир Нива турат. Цвет аябай жакшы экен. Россиядан келиптир, кондиционер бар экен. 65 000 пробеги менен, 2017, 1.7 объем экен, 8800 доллар дейт. Нива Тайга, көрдүңүздөрбү? Тиги номуру жазылып турат, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Дөңгөлөктөрү жакшы, орто экен, түс тим эле жалтырайт. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Кожа салон экен. Жанында дагы бир Нива турат, туугандар, муну да сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул бордовый цвет. Бул Нива 2014, 57 000 пробег, 1.7 объем, 6200 доллар. Мунун да телефонуна чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Нивалар аябай көп экен бүгүн. Мынанда дагы бир Нива, 044 деген номурда экен. Бул 2009-жылы чыгарылган, 1.7 объем, 350 000 сом дейт. 0551 менен 30 24 20га чалат экенсиздер. Бул ак түстөгү Нива. Анын жанында ага караганда бир аз жакшыраагы турат мынада. Так, 2003, 1.7 объем экен, 210 000 сом дейт. Эгер вариант болсо, с моей доплатой дейт го. Так, 2000 0500 менен 27 79 90го чалат экенсиздер. Машина ак түстө Нива, орто. А бул жакта төрт эшиктүү Нивадан дагы бирөө турат. Нивалар аябай көп чыгыптыр. Так, 180 000 сом дейт, 2000-жылы чыгарылган, 1.7 объем. Мунун да номеруна чаласыздар, 0500 менен 78 07 40ка чалат экенсиздер, үстүндө багажниги менен. А мынанда болсо, охо, Урбан го, Урбан. Тайгадан кийинки мына ушу Урбан сонун да. Урбандан бирди алып койсоң, жыргайсың да. Так, Нива Урбан, бул 6000 доллар экен, туугандар, 2015 экен, 1.7 объем. Номеруна чаласыздар, мына көрүп турасыздарбы, ушул номерге чаласыздар. Ээси пока азырынча жок. Бул жакта кызыл түстө дагы бир Нива турат. Дөңгөлөктөр аябай зор дөңгөлөктөрдөн экен. Могу дөңгөлөгүн карагыла. Кызыл түстөгү Нива, туугандар, бул 350 000 сом экен, 96-жылы чыгарылган. Номеруна чаласыздар, базарда турат. Ээси пока келе элек, мен эртең менен эрте келдим эле. Жакшы. Бул 06, жанында бир молочный цветте 06 турат. Мен муну дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына 06нын баасы канча болду экен? Так, баасы 210 000 сом экен. 06 учеттон чыгыптыр, Россиядан келиптир, 88-жылы чыгарылган. Номуру мынанда жазылып турат, туугандар. Буга телефон чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Салон ачык экен, көрсөтөбүз. Мынакей, сиденьялары жакшы, полунда ковриктери жакшы экен, панелдери да жарылбаптыр, жакшы экен, жакшы. Дөңгөлөктөрү да жакшы экен, туугандар. Так, мына катар менен жогору чыгайын, алыстабай туруңуздар, туугандар. Так, семеркалардан көрсөтөйүн. Так, мынанда бир семерка турат, ак түстө, туугандар. Бул унаа 200 000 сом экен, 2006, 1.6 объем. Мунун да номуру жазылып турат, ушуга чаласыздар. Салонун көрөбүз. Дискалары, сыртында калпагы бар турбайбы? Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Канча дейсиң бул машинанын боло турганы? 190, 190, 190. Сырты краска болгон эмеспи, родной эле краска болгонбу? Краска болуп тур, туугандар. Бияка жүрөлү. Дагы семер, жок, мерс алып азыр буга кошулбайт. Мерс российскийге кошулбайт экен. Только российский тартып атабыз. Ал эми, ал тамакка шакар кошо албайбыз дегендей да биягы. Жок, буга кылат. Так, 06 140 миң сом экен, туугандар, 96-жылы чыгарылыптыр, бирок телефон номерин жазбаптыр, көрөлү. Канча дейсиз муну боло турган, аба? 120 көрөйүн. Ата кылсаңбы? Менмин да. Кандай? Ден соолугуңуз жакшыбы? Даамдуу жүрөсүзбү? Үшүбөй отурасызбы? Канча боло турганын айтың. 120 көрөйүн. 120га. Телефонуңузду айтың, тиги жерге Телефон жазып. жок менде. А, жокпу? Базардан табабыз. Болду. Базардан табабыз. Жакшы. Биздин подписчиктер окшойт. Абам 120га окончательно берем деди. Бирөө айтат, мерсти кошуп койчу деп. Мерстерден азыр жалаң российский унааларды тартып аткан үчүн мен кошо албайм да. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр? Жакшы экен абалы. Зыңк экен да өзү. Түсү да жакшы экен, туугандар. 200 миң сом дейт. 2010, 1.6 объем экен. Номурда чаласыздар. 200 миң сом. Тоголок экен да биз семерка. Көк түстө. А мында жашыл түстө дагы бир Короз. Бирөө турат. Короз экен. Эң корозу мына көк экен, а? Жакшы. Короз экен өзү. Жакшы. Мындан да бир 06 турат. Муну да көрүп коелу, туугандар. Учеттон чыгып келиптир Россиядан. 170 миң сом дейт. 0704 менен 09 28 09га чалат экенсиздер. Бул Шоха, туугандар. Эми мына жакта бир Патриот деген УАЗ турат, туугандар. Көрдүңүздөр? Мына машинанын турушун караңыздар. Астынын бийиктигин караңыздар. Жаңы машина экен, сонун экен, туугандар. Так, бул УАЗ Патриот. Полная комплектация. 2017 жылы, 16 500 экен. Телефону 0558 40 22 27. 2017, объему канча экен билбейм. Дөңгөлөктөрүн караңыздар мына. Жаңы дөңгөлөктөрдү салыптыр, дискалары титан экен. О, мына ичиндегилерди карагыла. Баары жогу краскаланган, таптаза боюнча турат го. Мына бут койгучтарын караңыздар, аябай бийик экен. Бул жана 5-7лерди караганда бийик экен. Аркасын караңыздар ана. Патриот дейт. Зор экен машина, кандай дедиңиздер? Вообще дерзкий экен. Айдаш керек экен да муну. Кыскасы, зор машина экен, туугандар. Мен жыйынтыктай мына сиздерге 12-13 мүнөт кызмат кылдык. Бизден ыраазы болуңуздар. Эгерде сиздерге ушул российский машиналардын арасынан жаккандар болсо, телефон номерларын айттык. Көпчүлүгүнүн ээлеринин телефон номерларына чалып, байланышып, алып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Лайк басып, комментарий жазууну унутпаңыздар. Бүгүн Бишкектен Россиядан келген унаалардын бааларын көрсөттүк. Ушуга ориентир алсаңыздар болот, туугандар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Лайк басууну, комментарий жазууну унутпаңыздар. Колуңуздардын гана учу кетет, туугандар. Бизди колдоп коюңуздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.